Апта ичинде баштыгын унутуп калган кардарын 8 саатка күткөн Москва шаарында эмгектенген кыргыз таксисти Кайрат Тентимишев интернет желесинде кызуу талкуу жаратты. Бир гана кыргыз басылмалары эмес, орусиялык, казакстандык жана башка өлкөлөрдүн маалымат каражаттары Тентимишев тууралуу жазып чыгышты. Бирок таксист өзү анын бул аракети мынчалык кепке арзыйт деп такыр ойлогон эмес. Мен өзүм муну кадыресе эле көрүнүш катары кабыл алдым. 14-ноябрь күнү эртең менен аэропорттон отурган кардарды үйүнө таштап кайтып кетип баратып, артымды карасам, сумкасы калып калды. Кайра барып күтүп турдум. 8 сааттан кийин үйүнөн чыгып, сүйүнүп, кучактап ыраазычылыгын айтты. Кайтарып берип, күндөгүдөй эле жумушумду улантып кетип калгам. Эмнеге мынча талкуу жаратканын түшүнбөй турам. Менин ордумда башкалар болсо деле ушул нерсени жасамак деп ойлойм, дейт Тентимишев. Ошондой эле таксист ыраазы болгон кардар ага сүйүнчү катары 5000 рубль бергенин кошумчалады. Тентимишев кыргызга көө жаап, жаманатты кылууну каалабагандыктан ушул кадамга барганын белгиледи. Документтер, кредиттик карталар жана акча салынган сумкасын унутуп кеткен Варя Барцова ошол эле күнү социалдык тармактагы баракчасына өзү кабылган кыргыз таксисттин көңүл жылыткан мамилесине ыраазы экенин жазып, жайлоонун сүрөтү менен толуктаган. Бүгүн айрым маалымат каражаттары Тентимишевка Орусияда жаңы жумуш сунушталганын жазып чыгышты. Бул боюнча таксист азырынча жумуш сунуштап, эч ким байланышка чыга электигин билдирди.